Ассалому алейкум, туугандар! Мен Жалал Абад шаарында Зеленхоздомун. Көрсөңүздөр болот, бул Зеленхоздун коросу. Бул жака эмнеге келдим? Бүгүн 6-июнь. 3-июнь күнү Жалал Абад шаарында катуу шамал болгон. Ошону катуу шамал болгондо Байзакова улицасында рекламный щит кулап түшүп, даракты басып калган. Ошо дарактын шактары сынып жерге түшкөн. Ошону бир лавого бир жаш жигит жүктөп аткан болчу. Ошону видеого тартып чыгарган болчумун. Ошону бүгүн кабар алып коеюн деп келдим. Чындап эле Зеленхоздун коросуна кирдиби, кирбедиби ал отундар депчи. Бул жактагы жаңы директор менен сүйлөштүм, башчы менен. Полный ошол күндөкү жыгылган дарактар, бутактарды алып келдик, мына короодо деди. Азыр корону съемка кылып атам. Мына ал эмени бул жерге алып келген экен. Ону Байзакова улицасындагы кулап түшкөн дарактардын шакчалары. Мына отун кенен буякта.